Бүгүн 14-апрель. Smart Home курулуш компаниясы 32 тигүүчү цехти куруу алдында турат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, азыр бул жакта капсула салуу иш чарасы болуп жатат. Технополис аймактык өндүрүш зона болуп эсептелет. Бул аймактык ушул Военно Антоновка айыл өкмөтүндө 41 гектар жерге, кудай буюрса, текстиль жана тигүү тармагында чоң келечегине салым кошо турган өндүрүш зона болот. Бул жерде 11 өндүрүш объектиси курулат, кудай буюрса. Мына бүгүнкү күнү ошол биринчи объектини куруу, капсула салынды, кудай буюрса. Андан сырткары ушу Кыргыз индустрия менен да меморандум түздүк. Инженерный коммуникация, жол, анан башка электроэнергия, очистной сооруженияларын куруу боюнча, кудай буюрса, ошол баардык иш чараларыбыздын баары ишке аша турган болсо, бул жерде 5000ден ашык жумушчу орун түзүлөт дагы, Кыргызстандын экспортуна чоң салым кошо турган өндүрүш зона болот.